Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер! Сиздер үчүн сонун жаңылык дагы: биздин жумушубузду жеңилдете турган «Калькулятор учителя» деген бар. Ал үчүн сиздерде Яндекс болобу же Google Chrome болобу же Интернет Explorer болобу, ошол браузерлердин кайсынысы болсо, ошол сайтка кирип туруп, «Калькулятор учителя» деп жазсаңыздар, мынандай Александр Сергеевич Левченконун сайтында «Калькулятор учителя» деген бар. Ушуну өзүңүздөрдүн ноутбугуңуздарга скачать этип, установка кылып алсаңыздар болот. Мен өзүмдүн ноутбугума скачать этип алгам, аны сиздерге көрсөтө кетсем. Бул жерде жалпы окуучулардын санын көрсөтүшүм керек. Мисалы үчүн, 24 окуучу бар болсо, жыйынтык баасы 5ке жазгандар беш, төрт окуучу болсун, 4кө жазгандар жети окуучу болсун. Эми бул жерге 3кө жазгандар сегиз окуучу болсун же болбосо тогуз окуучу болсун дейли. Ал эми 2ге жазгандар төрт окуучу болсун. «Получить результат» десек, бизге автоматтык түрдө пайызын чыгарып берет. Билим сапатыбыз 46% экен, жетишүүсү 83%, орточо балл 3,46% экен. Мына ушинтип сиздер дагы колдонсоңуздар болот. Ийгилик каалаймын анда.